1930-жылы туулганмын. Айма ай текшерип көргөндө, 86 толуп, 87нин үстүдөмүн. Эми мен сизди сөзгө мындан баштап тарткым келет да. Ушул жерге талда өмүр бою туулуп чоңоюп, өзүңүздүн окуяңызды айтып берсеңиз да, кантип көчүп келип, кантип отурукташа баштадыңыз? Биздин ата бабаларыбыз ошо Тажик Республикасынын Жергетал районундагы Жайылган деген айылда 17-кылымдын башынан бери жашап келген. Бул кыргыздар ошол райондо жашаганы 17-кылымдан бери болсо, андан илгери да жашаган экен. Андан илгери жашагандыгы жөнүндө мына ушул Бишкектин Орто Сай айылынан Кален Садыкова деген аял кишинин бир китеби бар, «Алтын казык» деген. Анан ошол «Алтын казык» деген китепти бүтүн башка мамлекеттердин архивинен издеп таап жазган. Тажикстанда кыргыздар биздин заманга чейинки алтынчы, бешинчи кылымдарда жашаган экен. Кылымда жашап, ошол Ирандын Бактрия шаарынан баштап Ысык Көлгө чейинки өрөөндө кыргыздардын мамлекети болуп турган. Ошол мезгилде бир канча замандар өтүп кетип, алар тарап кеткенден кийин, ал убакта жер суудун аты ошол жашаган мезгилде бүт кыргызча коюлуп калган. Азыркы күнгө чейин ошол аттар кыргызча бар, баардык жер суу, тоо таштын аты. Эми 17-кылымдын башында калмактар казак кыргызды чаап келгенде, кыргыздар жана качып, ошол жакта кыргыз жашаган, кыргыздын жери бар деп, бул жактан көчүп барышкан экен. Көчүп барышып, бул Гисар Көлөп өрөөндө жашаган. Жашап турган мезгилде жана дагы ирандыктар менен тажиктардын ортосунда бир согуш болуп, ирандыктар тажиктарды жеңип келгенде, кыргыздарды жардамга чакырган. Кыргыздар аттанып чыгып, ирандыктарды сүрүп, суудан өткөргөн. Ошондо тажиктар сүйүнгөнүнөн азыркы Дүйшөнбү шаарынан баштап Алайга чейинки өрөөндү кыргыздар, туугандар, эми силер ушул өрөөндү алгыла деп энчилеп беришкен. Азыркы күнгө чейин ушул өрөөндө баардык жер суудун аттары кыргызча коюлган, кыргыздар жашап келген. Баардык жерде азыр кыргыздардын Актачы Кесек, Кыдырша Бостон, Найман, Тейит, Кызыл Аяк, кыпчак уруулары жашайт. Хоп, ошол жерлерде азыркыга чейин жашап келишкен. Эми биз көптөн бери жашап келген болсок, Кыргызстанда союздун мезгилинде ушул жактан журнал, газеталарды алып барат элек, балдарыбыз келип окуйт эле, бирок узак эле. Хоп, мисалы, сентябрь айында келсе, кийинки жылы июль айына чейин катташ жок эле, кыйын эле катташ. Ошондуктан менин өзүмдүн оюм боюнча, түбү биз кыргызбыз, Кыргызстанга кетишибиз керек деген максат менен бир канча жыл ойлонуп жүрүп, анан мен 1990-жылы, хоп, тынччылык мезгилде арза жазып алып, Кыргызстанга келдим өзүм. Келсем, Акаев ошол убакта секретарь эле. Ол Индияга барып, Индиядан келип, ишке кире элек экен. Абдыганы Эркебаев үчүнчү секретарь экен. Ушуга арза менен кайрылдым. Кирдим эле, кабыл алып, туура, биз муну бир адам өзүбүз чече албайбыз. Акаев ишке келет, баардык анан кызматтагылар, ЦКнын аппараты, совет министринин аппаратынан адамдар чогулуп, арзаңызга анан жооп беребиз дешти. Сиз бир 5-6 күн жүрүп, анан келиңиз деди. Мен бир 15 күн жүрүп келсем, менин арзамды көрүп чыгып, виза коюшуптур, кабыл алынсын, жер берилсин, кредит берилсин, мүмкүн көчүп келишсин деп. Ошол мен барар менен балдарымды жөнөтөйүн десем, согуш чыгып кетип, Тажикстанда келе албай калып, анан 93-жылы согуш катуу кызып кеткенден кийин балдарым көчүп келишти. Көчүп келгенде келип, обал өзүлөрү келип жолугуп, мына бир Сынташта совхоздун директору болуп турган Эмил Алабачаев деген киши бар экен. Ушуга жолукса, бул акыйкат кыргыз үчүн күйүнгөн адам экен. Эки КамАЗды прицеби менен 15 тонна солярканы куюп берип, барып көчүрүп келгиле деп жөнөттү. Алай менен эң бир жолдун жаман мезгилинде 13 үйлүүдү акысыз көчүрүп келип, келер менен иш менен камсыз кылды. Буга биз чоң рахмат айтабыз. Эми согуш кызып кеткенден кийин ал жакта Батыркулов Тайтөрө деген адам, мен 54-жылдан бери билемин, ошол жакта иштеп жүрдү эле, ар түрдүү кесиптерди иштеп жүрдү. Бул билбеген тоо таш жер суу тааныбаган адам да калган эмес, баардыгыга жардам берип, таанышып жүрдү. Көп биздин окуучу балдарыбыз, кыздарыбызды экзамен алууда экзаменатор болуп, дүйшөмбүдө ошого катышып өткөзүп, көпчүлүгү келип ушундай жогорку маалыматтуу болушту. Ошонун окуткан, жардам берген балдары, кыздары азыр жогорку кесиптерде, жогорку кызматтарда иштеп жатышат. Буга чоң рахмат. Келгенден кийин да биздин кыздарыбызды башка бир жерлерде иштеш үчүн, тигүүчү машиналарды иштеш үчүн да бул барып сүйлөшүп, киргизип, жардам берип жүрдү. Ошо Тажикстанда жүргөндө, жерге талда жашап жүргөнүңүздө, сиздин жаш кезиңизде кандай кесип кылгансыз, жашоо кандай эле? Мен Кыргызстанга келип билим алышка узак жетише албадым, акча жагы кыйын болду. Анан өзбекче барып, Тажикстанда Дүйшөнбү шаарында өзбек группасына кирип, тарых факультетин окуп бүтүрдүм. Ошондо мугалим болуп иштеп жүрдүм. Бирок жашоо турмуш жакшы болсо дагы, баары бир өзүңдүн мекениң эмес. Биз Тажикстанда жашап калдык. Бул Тажикстанда жашагандан кийин бир сөз бар: «Бирөөдүн элиде султан болгуча, өз элиңде ултаң бол» деген сөз бар. Кандай да болсо, биз кыргыз түбөсөлүк Кыргызстанга кетишибиз керек. Биздин өзүбүздүн максатыбыз, түпкү ата мекенибиз Кыргызстан. Биринчиден, тилибиз жоюлбасын, улутубуз жоюлбасын. Хоп, эми Кудайга шүгүр, кыргыз мамлекетибиз бар, кыргыз элибиз бар. Биз барсак, бизди колдойт, бизди жардам берет деп, ушуларга аркалап, жакшы максат менен көчүштү баштадык биз. Сиздердин ата бабалар жомок айтканда кыргыздын жомогун айтып берип, макал лакаптарды айта сүйлөп, силер кыргыз экениңерди унутпай, тилиңерди унутпай жүргүлө деп, атайын бир тарбияда ушулардын өзүңүздөрдүн тегиңерге көңүл буруп айтчу беле? Айтат эле, ата бабаларыбыз айтат эле. Биз бала бакта, ушу 37, 38-жылдардан баштап мен билемин көпчүлүгүнү, даже 36-жылдан бери билемин. Айрым бир аксакалды чакырып келип, мейман кылып жаткызып, 2 күн чайканада мейман кылып, ошого жомок айт десе, Манас менен Төштүктү айтат эле. Ушуну эч ким жазган эмес, көңүл бурган эмес. Ошол адамдар өтүп кетти. Ушул сыяктуу манасчылар бизде да болгон, атактуу ырчылар да болгон. Аш тойлордо кыргыздар, хоп, комуз менен, ыр менен бүтүн мааракелерди, аш тойлорду өткөрүп жүргөн. Бара бара ушулар жоюлуп кетти көпчүлүгү. Анан ошол себептен биздин негизги максат Кыргызстанга келиш эле. Кыргызстанга келип, биз ата бабаларыбыз жашаган улутубуз жоюлбасын деп келдик. Аны биринчиси. Экинчиси, биздин келечек балдарыбыз үчүн. Балдарыбыздын көпчүлүгүнүн тили бузулду, кыргызча так сүйлөй албай калды. Хоп, тажик аралаш, өзбек аралаш болуп кетти. Азыр эми Кудайга шүгүр, мына мында келгенден кийин кыргызча окуп, орусча окуп, орус тилди билет, кыргыз тилди билет, маданиятты үйлөнөт. Кыргыз элинин, кыргыз мамлекетинин жардамы менен жакшы окуп, билим алып жатышат. Мисалы алсак, менин неберелеримден бирөө кыргызча окуп, ушунда келип, кийин институтта орусча окуду да, азыр орус мектебинде орус тилинен сабак берет. Өзү Тажикстанда сен деген сөздү орусча билбейт эле. Мына ушундай болуп окуп жатышат. Мен өзүмдөн алсам, мактанып кетпесем, бир үй бүлөдөн, бир атадан тарагандар 17 адам жогорку маалыматтуу болдук, Оштон, Бишкектен окуп. Азыр менин неберелеримден сегиз тогузу Бишкекте жогорку окуу жайында окуп жатышат. Бул бизге чоң сыймык. Мына ушул Кыргызстандын жерине канчалык, хоп. Жоокерчилик замандарда кыйынчылыктарды баштан өткөрсө да, сактап калгандыгы үчүн ушул жердеги кыргыздардын бабаларга чоң рахмат. Биз ошолордун арбагыда баш отубуз менен миң мертебе таазим кылабыз, себеби ушул жерди сактап калган экен. Айрым бир улуттар бар, көп улут өзүнүн мекени жок, ар жерде жүрүшөт. Биздин, кудайга шүгүр, мекенибиз бар. Ушул мекенди сактап калган кыргыздарга миң марта рахмат. Булардын башынан көп кыйынчылык өттү. Буларды мына калмактар канча эзди, калмактар, казактар канча жерди талашты, Кокон хандыгы канча кыйнады, татар монголдор канча кыйнады, орустар канча кыйнады. Мана орустарды 16-жылы эң акыркысы. Мана эми биз ушунда келип жатабыз. Миң мартаба келдик. Мына азыр келгенибизге 20 жылдан ашып калган болсо, көп кыздарыбыз жергиликтүү балдарга турмушка чыкты, көп балдарыбыз жергиликтүү кыздардан үйлөнүп жатышат. Бара бара аралашып кетет. Кыргыз болгондон кийин эми асмандан түшсөк да, жерден чыксак да, түбү кыргызбыз, аралашып кетет. Эми убактылуу айрым түшүнбөгөн адамдар «Алыстан келдиңер, Тажикстандан келдиңер, тажиксиңер» деген сөзү болот. Бул кечиримдүү эле. Биз кыргыз элиге миң мартаба ыраазыбыз, кыргыз элиге. Анан кыргыздарга жардам кылгандан жана дагы биз кыргыз жоокерчилик заманында ар жака чачылып кеткен болсок, биз эми топтолушубуз керек. Бизден мына жаныбызда коңшу казактар бизден көп, өзбектер бизден көп, тажиктар көп, орустар көп, буягыбызда кытай көп. Биз кыргыз башта көп болгонбуз. Жоокерчилик заманда чачылып кетип, айрымдары өзбек болуп кетти, тажик болуп кетти, казак болуп кетти, орус болуп кетти. Эми биз топтолушубуз керек. Бул үчүн мында бир гана нерсе: мен мына ушу Айгүл Рыскуловага абдан ыраазымын. Себеби ушул Айгүл Рыскулова биз жаңы келгенде паспорт алышыбыз үчүн паспорт бербей жүрдү. Туулган балдардын күбөлүгү жок эле, үйлөнгөндөргө күбөлүк, нике бербей жүрдү, үй сатып алышка ушуну оформить этилбей жүрдү. Ушул паспорт алышка бир жолу келди. Мен арызданып айттым: «Карындашым, ушундай маселе, көп эле келип адамдар сурайт, сурап кете берет, эч жыйынтык жок». «Аба, ушундайбы?» — деди. Мен барып көрөйүн дедим. Баргандан келип паспорт алыш жанданды, паспорт алышка жардам берди. Жана дагы мына кыргыз үчүн күйүнгөн аял экен. Аял башы менен Ооганстанга оокат алып барды, оокат алып, азык түлүк алып барып келди. Эми биздин келечек үмүтүбүз бар: кыргыздарды Турциядан, буягы Афганистандан Кыргызстан көчүрүп келсин. Кудайга шүгүр, Кыргызстанда жер бар, суу бар, дыйканчылык кылса да болот, мал бакса да болот. Ушул Афганистанга кыргыздарды зарыктырбастан, ошол Рахманкул хандын ээси барып калып калган кыргыздарды алып келсе, биз көбөйөлүк. Биз кандай болбосун көбөйүшүбүз керек эл катары болуп. Ошол негизги максатым: Кыргызстан келечекте өнүп өсүп, асманы ачык болуп, көбөйүп, гүлдөп өсүп жашашы үчүн мен түнү күнү намазда да тилеймин ушуну. Тажикстанда мугалим болуп иштеп жүрдүм. Согуш мезгилинде эл кош айдап жүрдү, аялдар кош айдайт эле өгүз кошуп алып. Эркектер бүтүн согушка кетти. Ушулардын эмгегин жазыш үчүн адам жок эле. Төртүнчү класста окуп жүргөнүмдө ушуну жазыш үчүн мени табилчи, эсепчи коюшту төртүнчү класста окуп жүрүп. Жетинчи классты окуп бүтүп, жетинчи классты окуп бүтөр менен анан бир кыргызстандык, мына ушул бизде көп эле анда көчүп барышкан, мында мугалим болуп иштеп жүрүшкөн. Хоп, Жунусов Исмаил деген мени ээрчитип барды, заочный мугалимдикке тапшырып. Хоп, мен жетинчи классты окуп, 45-жылдан баштап мугалим болуп иштедим. 90-жылга чейин 45 жылдан ашык иштедим. Мен иштедим ар түрдүү кызматтарда, совхоздо иштедим, көбүнчө мугалимдик кесипте. Жакшы балалуу болдум, кудайга шүгүр, тогуз перзенттүү болдум. Хоп, балдарымды окуттум. Хоп, өзүм мына жогорку маалыматты алдым, педучилищени бүттүм заочный, институтту бүттүм заочный. Өзбек тилинде болсо да мугалим болуп, завуч, директор болуп иштеп жүрдүм. Эми жашоо шарты дурус эле де. Анда жакшы деп макташка да болбойт. Эми мында көчүп келдик. Мына көчүп келип, жана жанагы айткандай, балдарым, неберелерим баардык жогорку маалыматты алды, жакшы жашап атабыз. Жакшы, көпчүлүгү адамдар, көчүп келгендер, үй жоктор үйлүү болду, хоп, унаасы жоктор машиналуу болду. Жана дагы, хоп, күнүмдүк оокат үчүн жалданып иштеп жүргөндөр көп. Себеби буларда үлүш жер жок. Хоп, келгени бери жалаң гана ушундагы бай башка улуттарга жалданып иштеп жүрөбүз. Бул жөнүндө Кыргызстан алы эч кандай ойлонушу элек. Анан болбосо бизге дагы шарт түзүп берсе болот эле. Анан паспорт алуу жөнүндө. Паспорт алыш, мына айрымдар бир жыл бою жүрөт, паспорт ала албайт Кыргызстандын гражданы болуп. Анан бир гана биздин райондон азыр Ош, Жалал Абад, хоп, Чүй болуп, хоп, Талас, Ысык Көл болуп, хоп, 70 миңдей адам келген. Ушулардан бир 10 миңдей паспорту жоктору бар. Ал эми ушул адамдардын арасынан бир кызматка жеткен же бир депутат болгондор Кызматка барбы? жеткен, депутаттыкка эч ким жок. Үчөө койду, эч нерсе болгон жок быйыл Жогорку Советке депутаттыкка. Анан врач болуп иштеп жүргөндөр көп. Ал жакта да врач болуп, доктур болуп иштеп жүрүп, документи бар экен, мында келип, мына ушу Ливановкада бар, Бишкекте бар, башка жерлерде доктурлар иштеп жатат. Анан милицияда иштеп жүргөндөр бар, милицияда иштеп жүргөндөр бар. Башка кызматта жогураак эле мына. Мына азыр өзүңүздөй болуп, жанагы жоопкерчилик заманды эстеп, ушул Кыргызстандын коңшу элдин арасындагы салмагы чоң эл болсо экен деп сүйлөгөн өзүңүздөй аксакалдар азыр көп деле эмес. Ошол жерге талда жашап жүргөндө өзүңүз же силердин аталарыңар санжыра айтып, ушул кыргыздын санжырасын сүрүштүрүп, ушундай бир кеп салган учурлар болчу беле? Кыргыздын санжырасын сүйүштүргөн аксакалдар ошо Тажикстанда бизде адат болуп калган экен. Ар бир айылда чайканасы бар, ошол жерде мечит окуйт. Ушул жерде аксакалдар айтат эле, санжыраны айтат эле. Хоп, биз кайдан келгенбиз, кайдан. Анан бизде мына ушул айрымдар айтат эле, хоп, Чоң Таш, Мураке деп калышат эле илгери. Муну эч ким көңүл да бурган эмес, бирөө жазган да эмес. Себеби 36-жылдарга чейин бүт адамдар сабатсыз болгон. Бир айылда эки үч гана молдо болсо, ошол арабча жазат, башка эч ким билбейт. Анан кийин ликбез деп, ошол ликбез сабатсыздыкты жоюу боюнча 36-жылдардан баштап мектеп ачылганын мен билем. 50 жаштан баштап ушуларды окута баштады. Ошого чейин эч ким жазган эмес. Эми ойлоп көрсөм, биздин ата бабаларыбыз жанагы ошол жакта жашап калган, өзүмдүн ата бабаларымдан алсам, Молдо Мирим, Чоң Мирим деген экөө болгон экен. Молдо Мирим менен Чоң Миримден тарагандар ал жакта бир 10 чакты айыл, азыр 10 чакты айыл. Ушул Чоң Таш, Мураке дегени мына ушул эле Бишкектин үстү Чоң Таш экен, Муракеси Беловодскийдин үстү экен. Бул жердин аты Мураке эмес, Мираке экен. Мираке деген сөз молдо Мирим болгон. Ол молдо болгондугу үчүн аны сыйлап Мир Аке деп аташат экен. Ошол эле: «Кайдан келдиң?» «Миракеден келдим». «Кайда барасың?» «Миракеге барам». Эми бул барып барып бир канча жыл өткөндөн кийин Мираке болбой эле Мураке болуп кетиптир. Мураке деген сөздүн кыргызча эч бир мааниси жок. Анан эми ошол Молдо Мирим менен Чоң Мирим менен тараган адамдардан азыр Токмоктун өзүндө 500 адамдай бар азыр. Буягы Беловодскийде бар, о Карл Марксте бар, анан мына башка бул жактарда бар, мына ушул бизде да бар, бир 15-20 бар Ивановкада. Ушул баардыгы Молдо Мирим менен Чоң Миримден тараган. Биздин негизги ата бабаларыбыздын жашаган жери ушул Чоң Таш менен Мураке, ушул өрөөндө болгон. Эми биздин ата мекенибиз ушул. Айрым аксакалдар билет экен Муракеде, силердин жериңер ушул. Айрымдары кеткен, айрымдары баргандан кийин кайта келип калган деп билет. Мына силердин жериңер, келгиле деген аксакалдар да болгон. Себеби бул Мураке биздин ата бабабыздын тарыхый жери экен. Айрымдар эми түшүнбөйт, аны билбейт. Азыр ошол жерге талды эстейсизби, табиятын? Ошол жаш кезиңизде ошол жерде өттү эле, аттиң деп эстейсизби? Эми жерге талды эстейм. Эстеген менен, себеби 60 жашка чейин Жергеталда өстүм мен, ошол айылда. Азыр да уктап кетсем, түшүмө ошол Жергеталдын айылы, көчөлөрү кирет, ошол мезгилде кошо жүргөн адамдар кирет. Эми ал мезгилде, хоп, илгери, Германия менен болгон согуштан илгери Жергеталдын өзүндө 95 проценти нак кыргыз болгон, 95 проценти. А азыркы мезгилде эми 50 проценттен да ашып калды. Тажиктар көчүп келип, кыргыздардын үйүн сатып алып, тажиктар көбөйдү. Ал мезгилде бир үч эле айыл бар эле: Пилдан, Кош Мойнок деген, Аксай дегенде. Аларда да кыргыздар аралаш эле, түбү кыргыздар жашаган жер эле, кыргыздардын айылы эле. Азыр эми баардыгы да тажиктар көбөйдү. Эми мен жакшы эле жашап жүрдүм, себеби мугалим болуп, жакшы эле ай сайын айлык алат элек. Бирок согуш мезгилинде гана кыйынчылык болду. Эми сиз ошо Жергеталды сагынганда эмнесин сагынасыз? Жергеталдынбы? Жергеталдын жалаң абасын сагынам, башка эч нерсесин сагынбайм. Мен жалаң абасыны, жайлоолорду, жүргөн жерлерди гана сагынам. Анан өткөн жылы мен барып келдим, балдарым, неберелерим менен барып келдим, андан илгери да барып келдим. Бул эми эстен кетпейт болот. Биздин барып жашаганыбыз үчүн эле убактылуу биздин мекенибиз ошол болгон. Биздин түпкү ата мекенибиз Кыргызстан, Кыргызстан. Ушул Кыргызстандагы кыргыздар сиз элестеткендей, сиздер күткөндөй мүнөздө бекен? Кыргызстанды мен 36-жылдан билем. 1936-жылдан баштап мына ушул Сокулуктан Орозов Табалды, Орозов Үмөталы, Орозов Бекмурат, Арыкбаев Темирбек, Сасыкулов Айдар, Өскөнбаев, мына Токмоктон 11 жылдык адам Сасыкулов Чоко дегендерди билемин. Ушулар 36-жылдардан баштап барган. Бүтүн Кыргызстандын айылдарында баардыгы да бир чоңу кичинеси болуп, 52 айыл болсо, баардыгы да кыргызстандыктар барып мугалим болуп иштеген, мугалим болуп иштеген. Ошолор менен кошо иштедик биз, өмүр бою кошо иштеп жүрдүк. Азыр биз менен кошо иштеп жүрүп, алардан бирөө азыр да бар, мына Жамакеев Касым деген, Токмокто азыр акылдан адашып калган, картайган, азыр бар. Ушул киши кошо келди. Ушул Кыргызстандан баргандарды бирөө «Сен Кыргызстандан келгенсиң» деп, бирөө «Сен» деп катуу сөз айткан эмес. Баардыгы кошо жүрүшө. Кайрымдары, көпчүлүгү ошол жакта үйлөндү. Жаңы союз бузулгандан кийин көпчүлүк көчүп келди. Айрымдар мына Токмоктун үстү 11 жылдык адам, биз менен кошо жашап, иштеп жүргөндөр азыр бар, баардык жерде бар. Айрымдары көзү өтүп кетти. Сиз азыр мектептин директору болуп турган Гүлнара байбичеңизге кантип жолугуп, кантип таанышып алып келесиз? 83-жылы бир мен иштеп отурсам, бул шляпаны кыйшык кирген бир сулуу кыргыз келин келип калды. «Менин балама күбөлүк жазып бериңиз» дейм. Анан сураштырсам, кыргызстандык экен. Анан жазып бердим, кыргыз жазып бердим. Анан үйгө чакырды, беш бармак кылып берди. Балдар менен кошо чогуу келдик, мейман кылды. Кийин иштеп жүрөт элем. Менин мурунку кемпиримден сегиз перзентим бар эле. Сегиз перзентим эле, ал кайтыш болуп калды. Кайтыш болуп калгандан кийин, бир аз жүргөндөн кийин, өзү менен бир тууган иним бар азыр, ошол иним айтты: «Ошо Гүлнара ушул жерде экен, макул десе, ушуга мен айтайын, ушуга бир барыңыз», — деди. Келип, анан сүйлөшүп, насип тагдыр экен, кошулдук 90. Шляпанын ордуна жоолук салдыңыз. Жок, шляпаны кийип эле жүрдүк көп жыл, кийип эле жүрдүк көп жыл. Анан насип тагдыр экен, азыр менин бул Гүлнарадан тапкан балам, хоп, Кыргыз славян университетинде быйыл төртүнчү курсту бүтүп жатат. Ана, кудайга шүгүр, балам бой жетти. Быйыл үйлөйлү деген максатыбыз бар. Кыргыздар менен биз илгертен эле аралаш жашап келгенбиз, бир туугандай болуп. Эми азыр эми заман да бузулуп, адамдардын эмеси да бузулуптур. «Сен тажик, сен кыргыз» деген сөздөр баардык жерде башталып баратат. Анан граждандык. Согуш болду Тажикстанда, аралаш кыргыздардан көбү өлүп кетти, жакшы адамдар өлүп кетти. Көпчүлүгү кыйналып, хоп, көчүп келди бияка. Айрымдары качып келди, айрымдары көчүп келди жана дагы келишет. Кыргызстан эгер ушул келгендерге паспорт берип, жакшы кабыл кыла берсе, алы, кудай буюрса, дагы бир 60 000дей кыргыз жалаң Жергеталдын өзүндө бар келип. Эми сиз баягы кыргыздын ушундай жашка келген аксакалысыз да, мүнөздү билесиз да, элдин мүнөзүн. Ушул кыргыздар эмнеге бул жерде болсо бул жерде, болбосо райондун ичинде, бул тоолук, бул ойлук, бул көлдүк, бул нарындык, бул чүйлүк, бул дагы бир оштук деп эмнеге эле бөлүнө берет? Сиз мунун себебин эмнеден көрөсүз? Бизде ошол Жергетал районунда мындай бөлүнүш жок эле. Мына Гүлнара ушул жерде отурат. Сен кыргызстандыксың деп бир бөлүш же бир катуураак сөз айтып капа кылыш жок, бөлүнгөнү жок. Бөлүнүш азыр башталып калды, эми башталды, жок эле бөлүнгөндүк. Ушунда келип, мына биз кыргызбыз деп келсек, силер тажиксиңер дегендер ушул жерде айрым жаштардан болуп жатат, болбосо жок. Анан анда жок эле, бирөө эч бир мындай жаман көрүп, мындай чекелеткен эмес, баардыгы эле бир адамдай жашаган Жергеталда. Мен сизге чейин дагы бир адам менен сүйлөшсөм, ал айтып атпайбы: мен, дейт, тажик дегенге таарынбай деле калдым дейт. Анткени, дейт, бул кыргыздар өздөрү деле Нарындын ичинде деле бөлүнөт экен, көлдүн ичинде деле бөлүнө беришет экен деп атпайбы. Анан ушундай ойдон кайсы бир учурда эл арылат деп ишенесизби, мындай бир муштумдай бекем бир эл болот деп? Булар эми кыргыздар ушул жакта гана бөлүнүшөт экен, а бизде бөлбөйт эле, баары бир кыргызстандык эле деп коет элек биз. Ол Чүйдөнбү, Нарынданбы, айырмасы жок, Ысык Көлдөнбү, белгисиз эле. Ошол эле мезгилде бизде айрым жаштарыбыз келип, Кыргызстанда окуп жүрүп, Кыргызстандан үйлөнгөндөр бар. Көпчүлүк Кыргызстанда үйлөнүп, ошо бизде мына азыр, мына Юровкада жашап иштап, аялы Кочкордон, илгери үйлөнүп барды. Дагы бирөө мына Токмокто жашайт, аялы Кочкордон эле үйлөнүп барды. Ысык Көлдө ошондой болду, Таластан бар, илгери эле үйлөнүп жүргөн аралашып. Бул жактын кыргыздары да ошол жакта барып үйлөнүп, кийин көчүп келгендери бар. Мына жанагы айткан Жамакеев Касым үйлөндү, балдары, неберелери азыр ушунда. Келин баласыга жана небересиге келин алып берип, жана барып Тажикстандагы кыргыздардан алып келди. Сиз ошо жаш кезиңизде ырдаган лирикалык ырлардан эсиңизде болсо, бирди ырдап бериңизчи обону менен. Бир куплет ырдап бир берейинчи. Куплет ырдап бериңиз. Эй, Карамык деген жериңиз, какшатпай бери келиңиз, как элес кымча белиңиз, какшатпай бери келиңиз. Жигитке набат бермекке, жибектей чачың өрмөккө, ынтызар болдум көрмөккө, ырчы буулу ынтызар, бир көрүшкө божойсар. Көрбөдүм кара көзүңдү, укпадым ширин сөзүңдү. Жылчыган сайда кум болуп, жипширесиң муң болуп, иштеткен инең кыл болуп, сага ашык болгонум быйыл 2 жыл болот. Барсынчасы башка бул узагы. Ана бул сиздин көңүлүңүз, унутуп калган ырларды эске салдыңыз мына. Обонун дагы келтирип бердиңизби? Сөздөр укмуш экен го. Анан мындай жай отурбаган эле, эч ким жок да, мен кечке чырдаймын үйдө. Ой, ошолордон дагы бирди бериңизби. Улам эстикке салып, тоо таш жөнүндө айткан бар. Эй, эгиз кыр башы кажани, тоскон адам куш кармайт, эл ичинде жакшыны куштар адам көп жандайт деп. Кара кыр башы кажани, тоскон адам куш кармайт, калк ичинде жакшыны куштар адам көп жандайт деп. Эй, кырда боз ат минген бар, кыл куйругун түйгөн бар, кыз жарыдан айрылып, кыңырылып жүргөн бар. Жарда боз ат минген бар, жал куйругун түйгөн бар, жаш жарыдан айрылып, жакшылап ырдап жүргөн бар деп. Укмуш! Мен таң бергеним, ушул сөздүн баары эсиңизде экен. Бул эми азыр 86, 87 жаш, бул неме да. 96-жылы балдарым бул жака келген. Анан бир чайканадан намаз окуйбуз. Намаз окуп жатсак, боевиктерден бир экөө келип, намазда адам аз экен деп, бир имамды анан жетелеп калды. Жетелеп калгандан кийин биз айттык: «О, туура эмес бул, мындай кылбагын», — десек, болбоду да. Бир анан бирөө турду да, баягы молдону кармады эле. «Сен молдону кармайсың», — деп барып, бир топ адамды алып келип, автомат менен баягыны алып кетти. Алып кеткенден кийин анан биз ошол жерде бир командир болуп жүргөн убактылуу неме бар экен тажиктардан, ого барып арыздандык. Түндө анан мен телефон чалдым районго: «Ушул мынабу Токтогулдан бир кыргызстандык аял бар эле, Зуурахан деп, ошол чалдым мен, бул мынандай тополоң болуп атат, мындай бир адамды алып барып урду булар», — десем, айтты: «Ооба, бир менин колумдан эч нерсе келбейт, өзүңөрдү өзүңөр сактагыла, эртең мейли баралы», — деди. Анан эртеси анан казысы, муфтусу, командир болуп көп адам келди кыргыздардан. Анан бир 500-600 адам чогулду айланадагы айылдардан. Топ олтурабыз. Эмне маселе, баардыгын айтты. Анан мен баардыгын айттым: бул жер кыргыздардын жери, тажиктардын келгениге 100 жыл болуп боло элек, бирок ынтымак жакшы жашап келгенбиз. Азыр эми мына ушундай тополоң кылып жатышат булар, бизди мындай мына адамды урду хоп деп айтсам, кийин анан мен айттым: биз эч кимге арызданганыбыз да жок, Акаевденга да арызданбадык, КГБлар келип жүрөт, буларга да арызданбадык десем, анан баягы Шок деген командир айтты: «Мен эч кимден коркпойм, кудайдан башка коркпойм», — деди. Ошону менен анан көп ар кимиси ону муну сүйлөдү, кеттилер. Эртеси эле мени ошол бирөөлөр барып совхоздун директорун алып барып уруптур, айыл өкмөтүн алып барып уруптурлар автомат менен, олар ооруп келип жатып калды. Анан мени издейттер, ошол адам сүйлөп туруп бул уюштурат экен деп. Анан мен жашындым да, жөө эле анан Кыргызстанды карай жөнөдүм. Үй бүлөм калып калды. Жөнөп бир 40 километр жерге жөө келдим. Андан кийин бир машина таап, Кыргызстанга качып келдим. Биринчи анан качып келдим негизинен. Ошону менен анан тынчып калдык. Кийин барып жүрөм анан. Биринчи ошондой болду. Бирок кыргыздардан ошол уруш көп өлүп кетти. Жанагы Шок деген командир кийин кыргыздарга көп жардам кылды. Ошол болбогондо жана чатак көп болуп кетет эле. Ошол жакшы адам экен, жакшы жардам кылды.